Төркүн әлем чемпиону атандыңыз, кыргыз күрөшүнүн тарыхына эсимиңиз алтын әріппен жаздыңыз. Қазір қандай күйде тұрсыз, эмоцияңыз қандай? Эми жалпы командабыз менен алтынга максат коюп келгенбиз, анткени быйылкы дүйнө чемпионаты Олимпиада оюндарынын алдындагы, баардыгы билгендей эле, абдан күчтүү, жогорку деңгээлде өтөт. Ошондуктан 4 жыл мурун биринчи жолу тарых жаратып, биринчи алтын байгеге ээ болгон, 4 жылдан кийин дагы бир жолу ушундай тарых жаратып жатабыз. Биздин бул менин алтын медалым жеке менин эле медалым эмес, бул медалдын аркасында канча деген эмгек, канча деген элдин эмгеги менен биргеликте чогуу мээнет кылып келгендин аркасынан ушул байгеге жетип жатабыз. Акыркы учурда сүйүнүчүмө чек жок. Аллага шүгүр, ушу бүгүнкү күнгө жетип атканыбызга, тарых жазганга, ушу мени себепкер болуп атканыма абдан ыраазымын. Ушунун аркасы менен жалпы менин күйөрмандарыма, жалпы дүйнө жүзүндөгү баардык кыргызстандыктарга терең ыраазычылык билдирем жана ошондой эле биздин өлкөбүзгө, өлкө башчысына, федерация башчысына, федерациянын мүчөлөрүнө, биздин ошондой эле биргеликте жүргөн врачтарыбызга, болельщиктерибизге, күйөрмандарыбызга, баардыгына терең ыраазычылык билдирем. Анткени баардык иштин аркасында, баардык тилектердин, колдоонун аркасы менен бүгүнкү күндө алтын медаль жаратып жатабыз. Рахмат. Айсулу, Алматы, Астанада өткен Азия чемпионатында көктемде алтын алған кезде «Биылғы жыл маған оңай болған жоқ» деп айтып едіңіз, қиын болды деп едіңіз. Жыл жақсы аяқталды деп айта аласыз ба? Албетте, эң негизги максат ушул дүйнө чемпионаты болсо, анткени Олимпиада оюндарына бул жакта жолдомо ойнотулуп жаткандыктан, бул дүйнө чемпионаты абдан күчтүү өттү. Ошого биз аябагандай былтыркы өткөн жылдан, дүйнө чемпионатынан жеңилген күндөн баштап даярдык көрүп, максат коюп, кайтадан өзүмдү бирден чогулттум десем болот. Анткени дүйнө чемпионатында уттук болгондо аябагандай жаман акыбалга түшкөн болчумун. Бирок канча деген кыйынчылык башыңа түшсө дагы, эгер максатты жакшы койсоң, аягы ушундай жакшы чыгат экен. Эми буюрса, эми алдыдагы эмки жылкы Олимпиада оюндарына даярдык улантабыз. Енді 10 күннен кейін Қытайдың Ханчжоу қаласында Азия ойындары келе жатыр, барасыз ба? Албетте, буюрса, анткени биздин башкы машыктыруучу Нурбек Изабеков Азия оюндарына дагы барабыз деп айткан. Бирок эң негизгиси, биз үчүн эң маанилүү бул дүйнө чемпионаты болчу. Ушул дүйнө чемпионатын бүгүнкү күндө так аттык десем болот. Эми ушул 2 жумадан кийин буюрса Олимпиада оюндарына бир эл аралык катарлардын бири кылып биз катышып келебиз Азия оюндарына. Баардык мен Сүймөн агайга да рахмат, агай.